Биз үмүт менен жашайбыз. Пандемиянын экинчи толкуну болбойт деген үмүтүбүз чоң. Сөз эркиндигин сактай алабыз деген ишеним бар. Биз эркин дем алып, эркин сүйлөгүбүз келет. Жогорку Кеңешке келүүчү адамдарга негизги талаптар: компетенттүүлүк жана мыйзамдарды жакшыртуу. Биз сөз эркиндигин сактап калабыз жана аны чектөөнүн бардык аракеттерине каршы күрөшөбүз. Биз күчтүү элбиз жана бакубат жашоого татыктуубуз. Жаштыкты жана тажрыйбаны айкалыштыра турган мезгил келди. Бир бол, биз даярбыз. Э, тамактанып келбелиби? Эмне жейли? Лагман жейли. Биз самсага жакшы үйрөнгөнбүз го, самса жейли. Самса? О, Кыргызстанда эң чоң самсаны жеп келебиз. Ноокатка барып жеп келейли анда. Ноокат эмес, анау Достук чек ара жакта. Жок, эң чоң самса Ноокатта да. Жок, Ноокаттын самсасы кичине анан. Жок, Ноокаттын самсасы эң чоң деп айтылат да өзү негизи. Жок, мурда чоң эле да, азыр ол жаңы ачылды да, чоң. Сен жеген эмес окшойсуң. Жүр, спорлошобуз. Азыр барып самса жейбиз. Барып Ноокатка дагы барабыз. Анан дагы самса алабыз. Салыштырабыз. Кимдики чоң болот экен, а? Ким жеңилип калса, эмне кылсын, Азат? Самса алып сатсын. Самса сатсынбы? Келишиппи? Келиштик. Мелдешти. Ноокат самса чоңбу же Оштогу самса чоңбу депчи. Бирок мен толук 100%, 100% толук ишенип айтам, Оштогу самса чоң. Я знаю, выпадает шанс одному из ста, и все встает на свои места. Мына, досум, айтсам ишенбейсиң, чынбы? Оштун самсасы, Ноокаттын самсасы ушунун жарымынча бар да. Көрдүм, бирок Ноокаттыкы чоң мындан. Ноокаттыкы чоң эмес, э? Жей бер, барып көрөбүз го. Тамагыбыз таттуу болсун. Көрөбүз, достор, бир нече мүнөттөн кийин Ноокаттын самсасы чоңбу же Оштун самсасы чоңбу? Ноокатымсың, асыл жерим, сыймыгым, чыгандарың чыккан далай уул кызың, тарыхка бай сары алтын. Мына менин самсам келди. Ушунча чоңду атасыңбы сен? Сенин башың чоң болуп атпайбы? Кара. Мына чоң да. Оштун самсасы менен Ноокаттын самсасы да. Кайсынысы чоң? Азат досум, сен өзүң калыссың. Күйөрмандар деле көрүп атат керек. Ноокаттык чоң экен, Оштуку чоң экен. Ноокаттын самсасы бир аз кичине болуп калды, Оштуку чоңураак экен. Эмне деген сөз айтасың? Мага десе үйрө айтасыңбы? Мага десе Ичи зор да мунун. Сен утулдуң да. Чынбы? Азыр ушул жерден бир чара самса алып кетебиз Ошко. Ошону апарып сатасың. Ошондо келиштикпи? Эл аралап. Кааласаң, ресторандын ичине кирип сат. Сен сатсаң болду. Бизге видео түшсөң болду, самса сатып. Пешенеңе баягындай аппак немелерди байлап, алдыңа фартук тагып. Сен өзү тамашачы болгондочу, самсачы болчу. Калыбекти күтүп турабыз. Жеңилди, азыр ушул жерде самса сатат. Самсага жөнөттүк, азыр келип калат. Көрөбүз, Калыбектен кандай самса чыгат экен, э? Келдиңби? Жаша бересиңби? Жашпайын не? Канча самса алдың? Эми чоң самса менен ойноштук эле бул, э? Жок, чоң самса кымбат экен да, көп ала албайт экенсиң да. Кеттик анда. Мелдеш, жеңилдиң. Приказ, буйрукту аткарасың. Каерден баштайын? Билбейм, каалаган жериңен. Самса, ушул жерде отуруп сатсам болбойбу? Жок, бас. Басып сатышым керек. Ооба, басып сат. Самса. Урматтуу достор, мен самсаны дароо эле сатып коет экенмин. Черемушкадагы Ататүрк парк болсо керек менимче, а? Ушул жердеги биздин эс алып отурган жердештерибизге самса сатып атабыз. Ака, самса албайсызбы, самса? Жебейсиздерби? Бирден алып коюңуздар эми, э? Сонун ысык. Келиңиздер. Бирден. 25тен эле ысык кайнак гана самсалар дейт го. Экөөнү алып коюңуз. Жеп отурасыздар. Пакетке салып берем, эмне? Сонун болот, э? Самса бизнес болуп кетти. Самса бизнес болуп атат азыр. Той жок. Ушундай. Мына. Ал берсин. Сразу бирөөгө бер. Болду, сен жөн эле кой. Чоңуз, самса албайсызбы? Самса аласыз, а? Самса. Бирөөнү же экөөнү? Бирди. Бирди. Канча? 25 сомдон. Самса сатмай утулдуңузбу? О да, утулуп калдым да. Көрүп турасыңбы? 25 сом берем азыр, а? Акчаң жокпу? Самса жейсиңби? Бир самса берем, сен ырдап бересиң. Болобу? Велосипедти кой. Нерге отур. Ырыңарды билем да. О, ушу билген ырың ырдай бер. Мен даярдап турайын. Башта. Биринчи токто, таанышайлы. Атың ким? Максат. Меники Калыбек. Билем. Канча жаштасың? А? Канча жаштасың? 6 жаш. 6 жаш. Биринчи класста окуйсуңбу? Качан окуйсуң? Окуп атам. Азыр окуп атасыңбы? Карантин го же онлайнбы? Ырды башта. Жүр, досум Садык. Маски маалеге кыздар отурат. Бири-бирине усак айтып күлүп турат. Жүр, досум Садык. Жүр, досум Садык. Барып келе. Бола берет. Бола берет. Шуну билесиң, а? Максат, атаң жакшыбы, апаң жакшыбы? Атам. Атаң жакшыбы? Неге? Неге атаң жакшы? Могу сенин ырдаганың үчүн, а? Самса. Албайсызбы? Албайт экен. Албайт экен. Курсагым ток дейт. Эже, самса. Самса 30дан. Бергилечи, алайлы. Алыңыздар. 100 сом бердимби? А? Башталды. Келиңиздер эми, сүрөткө түшүп коелу. Башкабы? Ана бала ырдайт экен. Ырдай бекен? Мына туруп турсун азыр, мен эжеге сатып коеюн. Эже, самсадан 25тен? Майда. Алың, канчаны аласыз? Экөөнү. Экөөнү, болду. Азыр оякта. Мына балаңыз сразу берип койду го. Жеди го. Ну, кармап тур. Садык, кишинин ону ачып жардам бере берсең, же жардам бергениңен бой. Я өзүң сат да, мен самсачы эмесмин. Азыр мен азыр самсачы болуп кеттим. Ушун өзүм жаптым. Молодец. Самса жаап, жаңы эле жаап. Рахмат. Самса аласыздар азыр, а? Барабыз. Самса. О, мына бул жерде отурган биздин кыздарыбыз. Самса алыңыздар, самса. Жок, жебейбиз. Жок, жегиле, сонун ысык. Өзүм жаптым. Жаңы. Эртең менен саат 4тө туруп жапкам, э? Албайсызбы? Арзан эле, ысык. Алыңыздарбы? Ака. Силер самсаңарды жакшы көрөт да, ушуну самса сата берели. Болду, салам алейкум, кандайсыз? Алыңыздар. Эмне болгон самса? Жакшы эле самса, кадимкидей. Просто Садык экөөбүз спор ойношуп кетип, самса саттырып атат, утулуп калдым эле. Ошол эле, арзан эле, бирок жакшы, даамдуу самса. Алыңыз. Канча сом? 50 сом. 50 сом берем да? 50 сом. Болсом 5 сом бере бериң. Пулуңуз көп болсо 5 сом бере бериң. Кам бересиң. Ками ошол өзү. Эми муздап калып туруп самсаңар. Сонунда сиздин оозуңуз күйүп каласың дедим. Можно не ко мне, пожалуйста? Почему? Самса. Самса нужен? Нет. Нет деди. Алло, балам, кандайсың? Ассалому алейкум, ата. Жакшы, өзүңүз кандайсыз? Балам, өлкөбүз үчүн маанилүү күн келатат. Ушундай оор кырдаалда эл үчүн чын жүрөктөн иштеп бере турган уул кыздар керек. Соттордогу башаламандыктарды токтотуп, адилеттүүлүктү орноткон, элге иш бере турган, келечек үчүн күйгөн, ар бир жаранга тегиз мамиле кылган, сөз эркиндигин туу туткан, эскирген системаны талкалаш үчүн эрки жана духу күчтүү адамдар керек. Чындыкты коркпой бетке айткан. Силердин колуңардан келеби? Анын баарына даярсыңарбы? Биз даярбыз. Күндө мен балдарымы алып келип бир нерсе алып кетем. Сиз ам самса аласыз бүгүн. Арзан. 25 сомдон бирөөнү алам. Аласыз. Ал. Окей. 25 сомго бир самса берем. Ага. Эже, самса жейсиздерби? А? Самса! Алыңыздар бирден. Канчадан? 25 сомдон. Кичинекей. Сон. Балдарыңызга төртөн алып. Жеп алып. Дагы бирден. 20 сомдон бересиң? 20 сомдон? Кыздарыңызды ырдап берсе, бекер. Өзү 25тен, бирок 100төн сатып атам, эже. Жаса ырдап берет да дейм. Эже дейм. Өзү 25тен 100 сомдон сатып атам. Алыңыздар. Көрүнчү, сонун. Кичине го. Кичине да, ошо 25 сомдук да. Алыңыздар, баң. Шашылыш, сатып кетип калышым керек болуп атат. Акча керек болуп атат. Бул бардыгыбызга жетпейт экен. Жетет, дагы алып келип берем мен. О, машинада көп. Бүгүн эртең менен өзүм жаптым. Өзүм жаптым. Бол, ал. Канчада салайын, эже? Ушундай эжелер канчада салайын деп эле шап салып берип коет. Салып сатып келгендер. Канчада салайын? Жетти да. 1 2 3 сиздер сиз жебейсиз. Экөө жегизбейт. Биринчи майрам экен да. Ассалому алейкум. Жакшысызбы? Самса албайсызбы, ака? Сизден алам да. Досум кандай? Ден соолук. Жакшы, рахмат, өзүңүз жакшысызбы? Ал. Ал. Жок, өзү жей берет да, ал өзүнүн колу. Мен мына экөөнүн алыңыздар. Семьямда эките адамбыз да. Азат, мына тарткын, мына жакта бир ака жөн эле грузить этип алды го. Мындай да. Мен пенсионер адаммын. Акча кайтарайынбы же кайтарбайынбы? Кайтарасың да. Просто акча керек болуп атат. Доктор кемнерге тургулайм мен кыздар менен бир сүрөт. Ийге бассадык. Арка жака турайлы, а? Ким стол менен чогуу? Отургула. Стол менен чогуу. Сокка түшүп турат, өздөрү туруп кетип калса калат болдум да. Бир ака келип жөн эле экөөнү бүтүп алып кетип калды. Алам деген деле жок, рахмат деген жок, майрам деген жок, жөн эле алып кетип калды. Түшүнүксүз болуп калды. Жок, бир проблемасын айтты. Биз үйдө семьяда экөөбүз деди. Ошо экөөбүз деди эле, десем экөөнү алып кетип калды. Өзүң көргөндөй утулдум. Эркекче утулгандан кийин эркекче самсаны саттым, колдон келишинче. Жакшы эле иш болду менимче. Германды да көрүп турду. Мындан кийинки эфирибизде, кийинки чыгарылышта кандай жарыш кылайлы, ошону айтып кой. Да, ошондой. Көрөрмандар айтсын. Көрөрмандардан сурайлы да. Көрөрман, күйөрмандардан алдыга комментарий жазат го. Эмне боюнча мелдешсек, эмне боюнча мындай приказ аткарсын, буйрук аткарса. Ошону комментарийге түбүнө жазсаңыздар, биз ар бир комментарийге, ар бир көрөрманга көңүл бурабыз. Жаккан болсо, биз ошону аткарып беребиз. Ал эми Асат Продакшн YouTube каналына катталыңыздар, комментарий жазыңыздар, лайк басыңыздар жана ошондой эле Ош ТВ телеканалынан алыстабаңыздар. Биз сиздер менен. Я знаю, выпадает шанс одному из стаи, все встает на свои места. Я шел и пришел час моего шоу, поверь, я достучался в эту дверь. Я знаю, никогда не был успех так сладок, забудь навсегда тот горький осадок. Я шел и пришел час моего шоу, поверь, я достучался в эту дверь.